Адам ашка тойсо да, лайкка тойбойт. Аялың кобра болсо, үйүң евроремонт болот. Эй, кыз, ким кобра? Ибишиң негр калфа менен шури мури кылып жүрүшөт. Мени жакшылап ук, келин бала. Короз шыпырганын көргөн жокмун. Сенин ордуңа лучше пылесос албаппыз. Кеп, барып өлүп алчы. Ой, эмнеңди урайын, мунун сүйлөгөнүн кара. Эх, кудай. О, коронавирус. Турайык, жүрөм, кеттик. Сен качан адам болосуң өзү? Жумуш таптыңбы? Адам бол, эй, адам. Мен Фаберликте иштеп жатпаймынбы? Үйдө олтуруп акча табамын. Агой? Эй, ибиш, качан эле кыргыз төшөктө жатып алып акча тапчу? Токтот шури муриңди. Жетишет, Ошто жаңы офис ачылыптыр. Адамдарды кабыл алып жатат экен, барам эртең. Орто билими менен алышат экен. Сенин орто билимиң жок да, двоечниксиң. Сүлейман дейм. Сүлейман? Айта бербейсиңби, эмне карашым керекпи сени? Мага да косметика алып берчи. Мен да сулуу болгум келет. Сен андан көрө Сирена салонуна бар. Каштарыңда ресницаларың койдур. Тоюмда да салонго барган эмесмин. Билесиңби, биздин той кандай өткөн? Москвичте кортежге чыкканбыз. Москвичтин алдына кукланы байлап коюп, э? Кандай болуп калыпмын? Сонун. Бирок эшекке аттын токумун жапса да, баары бир эшек бойдон калат. Татынакай болуп калыпсың. Бактыгүл Бадиева болуп калыпсың. Ал семирип кеткен го, сен эмне мени ошого салыштырып жатасыңбы? Супсулуу болуп калыпсың. Сирена салону жакшы салон окшойт. Дареги Кызыл Кыя шаары, Асаналиева көчөсү. Прокатка көйнөктөрдү беришет экен, костюм арзан баада. Токтоткула, өчүр музыкаңды. Ибиш өлбөдү, ошого тилеп өткөзүп жатабыз. Жап оозуңду, жүн баш. Өзүңүз ошондойсуз. Эмне? Сиз кимсиз менин апамды жүн баш дегидей? Михримах. Эмне деп жатат сизди? Жап оозуңду. Бул жакта адам өлүп жатат. Разно-разбы же толпабы? Ишеңең чакыр. Заявление жазбайсыңбы кийин? Разно-раз түшөсүңбү Хюремге? Один на один. Жок, разно-разга түшпөймүн. Толпага толпа. Турушуну карасаңыз, дөңгөчтөй болуп. Бир шапалагына турбаймын. Бир эле чычкандарын тамаңара кошуп, гаремиңер менен о дүйнөгө жиберем, уктуңарбы? Э, орус, эмне деп атасың, жүнбаш? Эми нацияга асылбай эле кой. Мен сени чурка деген жокмун. Турчу мындай. Касапчы өз энесине сөөк сатат деген макал бар беле? Жок, андай макал. Бул ишти бүтүрөлү. Разно-разбы? Мушташалы. Один на один. Заявление жазбайсыңбы кийин? Кекиртекке келдик. Эшикке чыгып мушташкыла, тажаттыңар уже. Бириң көшүң, бириң жегиле. Бир ай күткөн пенсиямды бир түкүрсөм эле алып аласыңарбы эмне? Мыйзамга баш ийиңиз. Азыр смертельный той болот. Пенсиямды алып коюшту. Ажап болуптур. Сен уже пенсия ала баштадыңбы? Чоң эне десе. Чоң энеңдин үч корогун көрсөтүп коем мен сага. Жүр эшикке. Сөздөрүңө жооп бере аласыңбы? Хатиче жөн эле тамашалап койду. Болду, өзүңдү бас. Өв, мен сенин жеңең болом. Мени көп былтыркы көздөрүң менен карабагын, уктуңбу? Жеп коем. Ким урду сени? Хатиче, ким урду, айт? Хюррем. Хюррем. Сүлейман, кел жакшылча ажырашалы. Давай, чачыңды бирден жулайын десем, чачың да калбаптыр. Тамашалап койсо, давай дейсиң да. Мен да тамашалап койдум. Тоюмда ЗАГСка ракетада чыгабыз, э? Ушул сөзүңдү бирөө укса, эшек арабада чыгасың. Экинчи укпайын. Эшек арабада эмес, портерде десеңиз. Кемаль келиптир, «Черная любовь» тобу. Кемаль, Ниханың кана? Эмир экөөң бомбага жарылып, окорочка болуп калдыңар эле. Махидевранга эле үйлөнүп албайсыңбы? Кандайсың, Махидевран? Жүрөсүңбү чоң кыз болуп? Бир тооккананын ичинде жүрө берип, жинди болуп калыпсың. Эшикке кичине чыгып тур. Гарем сага эми тооккана болуп калды. Бар, жоголчу. Кызыңызды портерде алып качып кетишиптир. Эмне деп атасың сен, Сөмбөл? Где моя платья? Айланайын, кыргызча эле сүйлөй берчи. Ты меня рассмешный, кыскасы, күлдүргөнский. Ушундай бир күн келет, мээңе чай кайнатамын, уктуңбу, Махидевран? Мен бона салонуга барып келейинчи, мага акча бер. Арзан баада, сонун качество болот экен, бар жокту. У них есть наращивание ресниц, шугаринг, маникюр. Мага шпаклевка, стройка жөнүндө айта бербечи. Мен сага эмне, стройка жөнүндө сүйлөп жатамбы? Менин бетим сага бетон болуп калыптыр да. Чыйылып калган дискке окшобой, жоголчу нары. Сүлайман, сен анаконданын куйругун деп сереп алган жоксуңбу? Мен боенсом, сен үчүн боеном. Мага акча бер. Эртең көрөсүң. Вообще сен Наташаңдан да сулуу болуп келем. Бетимди обновление кылып келемин. Болот экен го, өзүнчө эле жез кемпир болуп аласың. Эми бат баттан барып тур бона салонуңа. Эртең менен бетиң жууганда маймыл болуп калбайсыңбы? Нервке тийбе, Сүлейман. Мен эрге тиеминби же окууга тапшырамынбы? Казан аяк университетине тапшырасың. Зарплатасы чексиз, өмүр бою күйөөңдүн айлыгын аласың. Эмне болду, Ибиштин девушкасы? Түш бияка чымчыкка окшобой. Кайсыл көрдөн менин братаныма эрге тийдиң сен? Андан көрө Сергейге эле тийип кетпейт белең? Мен өзүм билемин, Сергейге тиемби же Сүлайманга. Дөмбөл эмне болду? Султан айым, Ибиш өлүптүр. Мынча жакшы, кечикчей турбайбызбы? Смертельный тойго чакырдыбы бизди? Ушу кыргыздар кызык эле калыппыз да. Бир күн үйлөнүү тою, бир күн смертельный той. Жыргадык го, чиркин. Кызыма канча калың бересиң? Будущий күйөө бала. Кызыңызга 65 сом калың беремин. Менин кызым сага эмне, картошкабы? Кандайсың, күндөш? Менин күйөөмдү тартып албай, Сергейиң эле тийбейт белең? Сергей эмес, Сережа. Хөрөм өмүрүдө биринчи жолу жумуртка кууруду алгы. Халалбы анан жумуртка? Тоокторубуздун никеси бар. Короздорубуз ыймандуу. Дарат алып туушат тооктор. Оозуңду жаап эле жей бер. Мурда бизге уйдун сүтү деп алдап, бизге койдун сүтүн бергесин. Ошондон бери Хатиче сүйлөй албайт байкуш. Ал эшектин сүтү болчу. Эмне? Кудай ай. Сүлайман. Эмне болду? Эдинсен калбады. Же ооруп жатасыңбы? Телефонум сынып калыптыр. И, байкушум десе, жаман болгон турбайбы? Эми эмне кылабыз? Түрктөрдүн улуттук тамагы айран. Айран сүт түрктөрдүкү эмес, биздики эмес. Анан кимдики айран? Уйдуку да. Э, брат, койсоңуз эми. Сүлайман, сакалыңды алып эле салбайсыңбы? Эмне, жүдөбөйсүңбү? Нервке тийбе дейм, Хюррем. Эй, кел, между гана прочим, Хюррем туура айтып жатат. Султан айым. О, Кудай жалгасын. Эмне, жаңы келин болдуңбу? Эмне мага жүгүнөсүң? А, Ибиш, Ибиш, Ибиш. Жүрөсүң анан күчкүү болуп. Канча айтам менин атым Ибрагим Паша деп. Эмнеге Ибиш дейсиңер? Күндөш, кандайсың? Дөңгөч, жетет. Кечээ күнү проектке чыгып белим сындырдың. Көзүмө көрмөчү. Хурем, сени куттуктайм. Өзүңө окшогон дөңгөчтөй уул төрөгүн, уктуңбу? Оомин. Конкретный жылдары акыркы серия. Ролдордо Лысый, Дөңгөч, Ибиш, Ибиштин девушкасы жана Күндөш. Дүмбүл, анекдот айтып берчи. Илгери бир өткөн заманда Хурем деген Хурем болуптур. Анан Хурем дүмбүлдү көтөрүп проектке чыгаптыр. Туурабы? Нормально сүйлөбөйсүңбү, өпкөңү үзүп коем азыр. Балык сууда чөгүп кетиптир. Балык сууда чөкпөйт го. Надоел болдум бир тооканадан чыкпай жүрө берип. Дөңгөч, Султан айым. Эмне болду, дүмбүл? Кечээ күнү өкүмдарга таарынып, катуу эшикти жаап салбадыңызбы? Ошондо эшиктин кулпусу сынып калыптыр. Замок.Бишкекке кайрылдым. Замокторду оптом сатат экен, ыңгайлуу баада. Канчоосу сыныптыр? Билбейм. Сиз 32 жолу таарынган окшойсуз, 32 эшиктин кулпусу сыныптыр. Качестволуу, ыңгайлуу баада замокторду алгыңыздар келеби? Анда Замок Бишкекке кайрылыңыздар. Тимс деген продакшн бар экен го, ошол тартуулайт. Көркөм сериалдын негизги бөлүктөрүн Бектурдун тамашалары түзгөн. Мен сени уй саа дедим, туурабы? А сен эмне кылдың? Сен буканы саадың. Өгүз менен уйду кандай айырмалай албайсың? Тобо, кара бетиңди, Хабиб менен бойго чыккандай болуп калыпсың UFCге. Өкүмдарым, Хюррем султанды күтүп жатат. Астафыралла, эмне болду анын бетиге? Кечээ күнү уй сааганы барган, ал уй эмес, эшек болчу. Кыздын барар жери күйөө дейт. Өзүңө таптыңбы күйөө бала? Ооба, биз Ибиш экөөбүз сүйлөшүп жүрөбүз. Ибраим паша, 2000 сакалы бар. Кудайым ай, анын сакалын эсептеп чыктыңбы? Кызык элесиңер, азыркы жаштар. Ролдордо Лысый, Күндөш, Дөңгөч, Лысыйдын апасы, Ибиш, Ибиштин девушкасы, короче, бир кыз, Дүмбүл, негр калфа жана башкалар. Сериалдын негизги бөлүктөрүн Бектурдун тамашалары түзгөн. Крем, арчыба мурдуңду. Көзүңө крем көрүнүп жатамынбы? Андан көрө маргарин, май эле дебейсиңби, лысый? Единица салдыңбы мага? Ооба, Мегаком номериңизге салдым. Валидем эмне үчүн менин пешенем алыс? Илгертен калган сөз бар экен: пешенеси канча алыс болсо, ошончолук узактан болот экен аял. Путиндин аялы Америкадан, Акаевдин аялы жер төгөнгөн жерден. Анда эмне, менин аялым эмне, Марстан болобу? Эмне болду, Махидевран? Өкүмдарыбыз мени Ватсаптан заблокировать кылып салыптыр. Жүрө бер ошентип игнор болуп. Өзүңдү билчи, арыктасаң боло. Дөңгөч десе, азыр Чыпалак баатыр торпокту чапкандай айландырып чабам, турбай каласың. Жоголчу нары. Мегаком номерине өтсөк, жакшы болот эле. Мегакомдон жаңы хайп чыгыптыр, арзан жана сонун тарифтер чыгыптыр. Ошондуктан мен Мегаком сим картасын тандадым. Өтмөкмүн, тиги лысый Билайнга чалат да. Лысый деген ким? Сүлайман. Сүлайман, о, дөңгөч, келдиңби? Кел бери. Менин сүрөтүмдү тарттыңбы? Ооба, мына дөңгөч сен, а мына бул лысый мен. Эмне, менин атымды унутуп калдыңбы? Менин атымды унутуп калдыңбы дейм. Хурем. Тилим келбейт да, андан көрө крем эле дейинчи. Балаңдын атын Маматкарим коебуз. Болбой калат го. Мен Бектур коеюн дедим эле. Сенин атың Бокмурун. Бул эмне кылганыңыз, өкүмдарым? Менденби же сенденби, кимибизден? Эки жолу чыкты, значит, экөөбүздөн. Өкүмдарым, Хюррем султан Махидебранды прогибке чаап, белин сындырып коюптур. Тиги Хуремден көчпү? Ооба, анан сизди лысый деди, лысыйга салам айтып кой деди, ошол.